Жашоо — күрөш. Жашоо — күрөш, талыкпаган эмгектер, кыйналып иштеп жүргөн кезектер, түйшүктүн тереңине кенен батып, кудайсыз күн өткөргөн мүнөттөр. Колдо бар болсо биз кубанып, жок болсо биз анда санаа тартып, «Кудай кайда?» деген суроо жаралып, жашооңузга наалый салып кылчайып. Биз жанбыз, топурак болчу гана, көр оокатты жыйнайбыз дагы да, колдо бар болгонуна шүгүр кылбай, көз артып жанындагы тууганына. Издебестен бакытты биз байлыктан, бүгүн бар болуп, эртеси жок ал кагаздан, бизди дайым сүйүп турган Кудайды издейличи, ага жаккан ыңгайды. Өтүп кетчү 5 күндүк бул өмүрдө байланбайлы чирип кетчү байлыктарга, бир секундта күйүп кетчү акчаларга алмаштырба сени жараткан Кудайыңды. Келиңиздер, издейли биз Кудайды, тынчтык, өмүр, сүйүү берчү Жаратканды. Жүрөктүн төрүн ага кенен ачып, жашайлы кубанычтын даамын татып. Ал гана тынчтык берет жаныңа. Жаратуучу күтүп келет дагы да, ырайымдуу күндөрүн создуктуруп, колун сунат сизди көздөй дайыма. Каршы чыкпа анын сунган колдоруна, тескери карап басып кетпе бул учурда. Ишенип сен ар кандай ушактарга, издеген чыныгы Кудай кай жакта? Чын жүрөктөн издегендер аны табат, чыныгы сүйүүнүн ал даамын татат. Түбөлүктүү өмүрдү белек кылган Ыйса Теңир бүгүн сени күтүп жатат. «Мага келгин, мен сени кабыл алам, кыйынчылык күндөрүңөн арылта алам, жан дүйнөңө тынчтыктын демин берип, маңыздуу жашоону мен тартуу кылам».